Ош шаарынын билим берүү башкармалыгынын башчысы Куштарбек Кимсанов кызматтан кеткенден кийин анын орду бош турат. Шаардагы өтө чоң жоопкерчиликтүү кызматтын жетекчилиги дайындалбай жатканы коомчулукта күдүк ойлорду жаратууда. Мэриянын билим берүү, социалдык маселелер тармагын көзөмөлдөгөн вице-мэр Нурбек Кадыровдун айтымында, мекеменин жетекчисин дайындоо жаңы мыйзамга байланыштуу. Негизи конкурс жарыяланган. Конкурс жарыяланган, ал жерге бир топ документтер түшкөн талапкерлерден. Биринчи конкурс этап бул документтерди кароо, анткени өзүңүз билесиңер талаптар боюнча жооп бериш керек. Ошол биринчи этап бүгүнгө чейин этаптын жыйынтыгы чыга элек. Анткени өзүңөр билесиңер, бул мыйзам жакында эле жогорку кеңеш тарабынан быйыл кабыл алынган. Ал жерде өзгөрүүлөр, бир топ өзгөрүүлөр бар. Ошонун негизинде бул конкурсту өтүш үчүн атайын мыйзамдын негизинде жобо кабыл алыныш керек. Ошол жобонун азыркы күнү иштеп чыгып атышат. Ошол жобо чыгып бекитилгенден кийин анан конкурс уланат деген бизге маалымат келген. Мамлекеттик кызмат жөнүндөгү мыйзамга ылайык кызматтан кеткен жетекчинин ордуна милдетин аткаруучу дайындалса, анын мөөнөтү 3 айдан ашпашы керек. Вице-мердин айтканы боюнча, жаңы мыйзамга ылайыктап, мекеме башчыларын дайындоо боюнча жобо иштелип жатат. Шаардык билим берүү башкармалыгы башчысы жок, кандай иштеп жатат деп биз башкармалыкка баш бактык. Жетекчинин милдетин аткарып жаткан Жеңиш Байзаков башчынын ыйгарым укуктары толук өткөрүлүп берилгенин, башкармалыкта жумуш план боюнча баратканын айтат. 1-июлдан баштап башчыбыз өз каалоосу менен кеткени байланыштуу башчынын милдетин аткаруу мага жүктөлгөн. Эми бул жерде башкармалыкта жылдын башында эле иш чаралар түзүлүп, ошого кол коюлган. Ар бир адистин өзүнүн функционалдык милдеттери бар. Эми милдетти мен аткарып атпаймынбы? Ар кандай маселелер болсо, баарыбыз эле чогуу чечип атабыз. Сүйлөштүрүлө, кеңештирүү эле. Себеби милдетин берип атканда толук укук берилген. Кол коюу укугу дагы берилген. Ошондуктан мисалы бир кызматкер иштен кетеби же башка дайындоолору болобу, аларды полный өзүбүз эме кылып атабыз. Кол коюп, иш чаралар өткөрүп атабыз. Мыйзамга ылайык жетекчинин милдетин убактылуу аткарып жаткан кызматкерге толук укук берилбейт. Ал кол алдындагы мектеп жана бала бакча директорлорду кызматка коюп бошото алат. Анткени менен каржы жана башка олуттуу маселелер боюнча укугу чектелген. Мамлекет кызмат жөнүндө мыйзамдын талаптарында көрсөтүлгөндөй, эгерде 3 айга чейин бул ИО болуп бекип турат, эгерде 3 айдан ашып кете турган болсо, мунун ордуна сөзсүз түрдө тез аранын ичинде конкурс жарыяланыш керек дагы. Конкурстун негизинде гана жаңы жетекчи келип дайындалат. Бул боюнча мамлекеттик кадр кызматынан 3 ай аралыгында конкурс жарыяланыш керек болчу. Эгерде ошол конкурстун жыйынтыгы менен жаңы жетекчи дайындалыш керек болчу. Эгерде 3 ай ичинде дагы ИО ошол боюнча туруп конкурс жарыяланбаган болсо, анда убактынча деп коет, башка жактан ИОлукту алып туруп, мурунку жетекчинин өзүнүн ордуна бекитип туруш керек болчу. Азыр ИО болуп турган адамдачы. Шаардык билим берүү башкармалыгына буга чейин ОШМУнун деканы Авазбек Асанов жетекчи болот деген сөздөр тараган болчу. Бирок ал дайындалган жок. Байкоочулар бул кызматтын жетекчисин дайындоо жаңы түзүлгөн коалицияга байланыштуу дешет. Анын үстүнө учурда билим берүү министри да жок. Серепчилердин айтымында парламенттеги туруксуз коалициянын айынан аймактагы мекеме башчылары дайындалбай жана ушул сыяктуу өкмөткө байланышкан жумуштар жыл турат. Арген Нуров, Самат Сайдамат уулу, Ош Пирим жаңылыктары.